Assalamu alaikum, kutmandu geçinizler mi? Nurmattu tele görüşlür, sport suyuçları, voleybol görmandarı. Uluttuk Sport tele kanalı, kayradan jalpınızlar, nazarınızlardı. Kabaoğlu Kocon Kulatındağı sport ordosuna Murat. Voleybol boyunca 2024 yılında çempionat başlaldı. Uluttuk Liga, Oş, Mamlekettik Üniversitetinin Oşmu komandası. Bişkek şaharının namısın korgoy turgan Кнау жаңы сезонго жаңы аталыштагы жаңы команда келип отурат. Келиңиздер эмесе көк кара кийим менен Кнау волейболдук клубу кочкул кызыл кийим менен Ошму командасы экендигин айтып өтөлү. Кызматыңыздарда мен Алымбек Адылбеков. Келиңиздер мүмкүн болсо оюнчулардын старттык эмес жалпы курам менен тааныштырып коёлу. Ошму командасы бүгүн коноктор, ошолордон баштай берели. Birinci numar menen sporttun çeberliğine talapker Argen Jarkınbayev, 10-cu Jamaliddin Musayev, 3-cü Erlan Tayir Begulu, 16-cı numar menen Aydar Nurkamalov, 5-cı Katar sanında Akılbek Akparov, 6-cı Vladislav Garekih, 7-cı numar menen Abdurrahman Muhtarulu, 8-cı Arslanbek Nasırcanov, 9-cu Jaynak Jomartulu, 19-cı numarda Eldar İsaulu, 11-ci Ercigit Akmataleoğlu, 12-ci Aleksandr Rajitsin, 13-ci Adlet Canıbayev, 14-ci Marcel Kuanışbegoğlu. Al emi Кнау волейболдук клубунун курамы төмөндөгүдөй. 7-ci спорттун чеберине талапкер Чыңгыз Шаев, команданын капитаны, ошол эле учурда ойноочу, маштыруучу. 6-cı Adlet Bakıtbegoğlu, 5-cı Aydar Bolotbegoğlu, 3-cı Nurbolot Bekmurzaev, 8-cı İbrahim Nurkasımov, 9-cı Kayrat Düşüm Baykoğlu, 1-cı Samat Talaybegoğlu, 19-cı Farhat Zamirbekov, 10-cı Mirbek İmanbegoğlu, 13-cı Emil Maratbekov, 12-cı Yercan Beşenbegoğlu, 8-cı Nomurmine Mirbek Birdaliyev, 11-cı Мунарбек Калдарбекулу, 4-чү Бактыбек Алымбеков. Мына ушундай Кнау өткөн сезондордо Нарын облусунун намысын коргоп, Теңир Тоо деп ойноп келген клуб экендигин дагы баса белгилеп коёлу. Эсеп сандары 2-1 Ошму алдыда. 3-чү упай кимдин пайдасына чечилет? Байкай туралы. Кубаттуу сокку. Ошму командасы 3-чү упайды жаратып жатат жана 3-1 эсеп сандары. Эми бул беттеште талаштуу түрдө фаворит Ошму, анткени эки мыкты легионер бар Орусиядан алып келген оюнчулары. Ошол эле учурда Кнау дагы мыкты оюн көрсөтүп келет ар дайым. Айдар Болотбекулун унутпашыбыз керек. Мынакей Айдар өзү азыр жөн гана топту өткөрүп койду. Тоо үчүн күрөш Оксонун Айдар кайрадан коргонууда өз командасына жардам берип жатат. Ошмунун тосмосу өз ордунда. Экинчи сызыктан кубаттуу сокко жана тосмодон кайткан топ Кнау волейболдук клубунун аянтына түшүп отурат. Ошону менен эсеп сандары 4-1. Ош мамлекеттик университетинин оюнчулары топту оюнга кошулду. Эйспи жок. Топ кайтты. Чаул Оксонун тосмодон кайткан топ аянттын сыртына чыгып кеткенин көрдүңүздөр. 5-1. Ошону менен эсеп. Ошму командасынын оюнчулары топту оюнга кошот. Кубаттуу өткөрүү. Чаулда Кнау, тосмо, топ дагы болсо абада. Экинчи толкун менен Ошмунун чабуулу. Ким бар азыр? Эмгекти баалап коюш керек болчу. Кнау командасынын 11-чи номурдагы оюнчусу жакшы эле аракет жасаган Нарбек. Бирок анын эмгегин баалабай койду өнөктөштөрү. Сокко Азамат. Мына ушундай соккулар керек. 2-6. Эсеп сандары 4 упай айырмачылыкка жетип отурат. Кезектеги өткөрүү. Ким бар? Эч ким жок. Ошму командасы кезектеги упайды өз пайдаларына чечишти. Жаман эмес. Кубаттуу өткөрүү жана эйс караңыздарчы.
kıyınçılık benim bolsa da top ötüp çatat. Atandaşın ayantına. Кезекте қуатты өткөрү. Соққо жана упай албетте. Тогуз үч, алты упай айырмачылык менен Ошмо алды да. Қуатты өткөрү. Кнау каршы алды. Тосмодон топ кайра артка кайтууда. 13. Ошмо командасы бул сезонго да адаттагыдай эле абдан жакшы даярдык менен келгендигин көрсөңүздөр болот урматтуу көрүүчүлөр. Тайм-аут. Кнау волейболду клубунун башкармачтуучусу Чыңгыз Шаев өзүнүн алгачкы тайм-аутун алып жатат. Бүгүн Чыңгыз Шаев оюн талаасынан чыкпайт окшойт. Мынакей силер көрүп турасыздар. Кыргыз волейболунда дагы бир өз орду бар. Волейболчулардын бири. Тайм-аут үчүн бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Оюнчулар кайрадан аянттын үстүндө. Уруксат берилди, кубатты өткөрүү. Эйс. 12-3. 9 упай айырмачылык менен алды да. Ошмо волейболдук клубу кезекте кубатты өткөрүү. Ой сонун. Мына ушундай урматтуу көрүүчүлөр, оюн абдан кызыктуу болуп жатат. Азыр Ошмо мамлекеттик университетинин оюнчусунун узаткан соққусу түз эле биздин үстөлгө келип түштү. 14-3. Кнау волейболдук клубунун ойногусу деле келбей калды окшойт. Кезектеги эйс. 15-3. Эмне болуп жатат азыр? Кнау такыр түшүнүксүз. Ошмо чындыгында сонун даярдык менен келиптир. Команда өкүлдөрү өздөрүн ушунчалык жакшы деңгээлде көрсөтүп жатышат. Кубатты өткөрүү. Жазгыруу. Ошмо чалууда. Ой сонун. Аут. Аянтты сыртына чыгып кеткен экен. 4-үнчү упайды жаратып жатышат. Кына волейболдук клубу. Берүү. Жол үчүн күрөш жана аянттын сыртына кеткен экен топ. 5-16. Кезекте кубатты өткөрүү. Ошмо чабуулда. Ой жакшы. Эреже бузулган экен. 17-5. Ошмо алды да. Ой сонун. Жакшы.
Ace yok. Gnao bu yolu top kaytardı. Caman emez. Caman yüzde mi five? İyi mi hoş buradan çal görüyoruz. Ay cakşı. 19-5. Birinci partiya. Baya oğanday. Pat. Cilt top çatat. Out. Top ayağının sırtına çıkıp gitti. Кезекте қуатты бер, өткөріп беру. Чауылда Кнау, аут. Аянты сыртына кеткен екен топ. 21-6. 15 ұпай айырмашылық бар. Kuat ötkörü. Knau Azamat hazır kasir oyuncu torgo tiyip kaldı. 23-6. Nasaga. Daha bir kuat ötkörü. Ace. 24-6 set point. Knau komandasının oyuncuları. Ne olup çatat hazır. Oşmo'nun kuramında oyuncu almaşlat. İkinci oyuncuların da çıkarımı. Planlar çatat okşoy. Kuat ötkörü. Жиырма беш алты. Жиырма төрт алты экен, эми сет поинт болуп тур. Демек уруксат берилет топ оюнга кошууга. Чалды Кнау. Ой, Азамат эсепти кыскартышты азыр Кнау командасынын оюнчулары. Кимчендер топту оюнга кошот. Аут. А, торго тийип калган экен. 25-7 биринчи партия Ошму командасынын пайдасына чечилди. 1-0. Биздин каналдан алыстабай туруңуздар.
Демек урматтуу телекөрүүчүлөр, Ошмо жана Кына волейболдук клубунун ортосундагы беттештин экинчи партиясы башталган турат. Биринчи партияда Ошмо командасы байкагандарыңыздар да эле атаандаштарына эч кандай мүмкүнчүлүк берген жок. 25-7 эсебинде 18 упай айырмачылык менен алгачкы партияны өз пайдаларына чечип кетишти. Экинчи партия кандай болот? Кына курамасы, Кына волейболдук клубу десек туурараак болот керек. Кандай жооп берет? Чогуу байкап туралы. Кына клубу топту оюнга кошот. Калыстар даяр, биз даяр. Калыс уруксат берди. Кеттик эмес. Убакытты өткөрүү. Күрөш. Тосмодон кайткан топ аянттын сырттын көздөй кетти түз эле. Мына кызык. Жамал Мусаев команда капитаны. Топту оюнга кош берет. Кубат өткөрүү. Жазгыруу жана Ошмо командасынын оюнчулары ой баракелде 2-0 эсеп сандар. Мына ушундай. Ошмо клубу экинчи таймда дагы, экинчи партияда жакшы баштады. Өздөрүнө ишеничтүү деңгээлде. Жамал Мусаев кезекте өткөрүүнү орнотот. Отту өткөрүү. Кына чабуулда жок. Эсеп сандар 4-0. Мына кызык. Жакшы, Ошмо командасынын оюнчулары кыйынчылык менен болсо топту кайтарышты. Кына чабуулда. Биринчи упай экинчи партиядагы. Кынанын пайдасына чечилип жатат. 1-4. Эсеп сандар урматтуу көрүүчүлөр. Үчүн күрөш. Аут. 2-4. Бир аз шашып кетти азыр. Ошмо командасынын оюнчусу. Дагы бир кубатты өткөрүү. Сокко жана 5-2 эсеп сандар. Чабуулда Кынау, Тосмо өз ордунда. Экинчи толку менен топту өткөрүп жатышат Кынау командасынын оюнчулары. Ошмо чабуулда. Ой сонун, эмне деген кубаттуу сокку. 6-2. Эсеп сандары. Кезекте кубаттуу өткөрүү. Ой баракелде. Кынау командасы эсепти кыскартып жатышат. Жаман эмес. 3-6. Кезекте кубатты өткөрүү. Ох-ох-ох. Кезекте кубатты өткөрүү жана топ аянттын сыртына чыгып кетти. Аут.
C4. Oşmu komandası oynaşlar. Toplu oyunu oşot. Fuat Dötkörü. Oy sonun. 5-7. Болоткен ойносо. Айдар Болотбек улу топту оюнга кошот, кубатты өткөрү. Чалда ушмо, ой сону таза. 8-5. Экинчи партияда Кнау командасы жакшы ойноп жаткандай. Биринчи партияга караганда талашсыз турду. Кубатты өткөрү. Аут. 6-8. Оюнчу алмаштырылып жатат. Ошмундун курамында 12-чи номерде ойнолган Лиганер оюнчунун ордуна 11-чи номер менен жергиликтүү оюнчу аянтка чыгып жатканын көрүп жатасыздар. Ой, жакшы, бирок топ аянттын сыртына чыгып кетти. Аут. Ох, Кмао командасынын оюнчусу азыр топту оюнга кошууда чоң ката кетирди. Сегиз жети. Аут. Жок, аянттын ичине түштү деп калыстар көрсөтүп жатышат. 8-9. Кнау клубу тандаштарын кубалап келе жатат экинчи партияда. Эки легионер оюнчунун тең Ошму командасынын башка сатысы алып салган экен алмашууга. Жакшы. Жаман эмес. Мао чалда. Ой, жакшы. Топ дагы да болсо абада. Жамал Мусаев азыр ката кетирди. Жакшы эле жазгырайын деген экен. 9-9. Эсеп сандары 9-9. Ой, жакшы. Жамал бул жолу ката кетирген жок. 19. Ошмо алды да бир упай айырмачылык менен. Кезекте кубатты өткөрүү. Баракелди. 11-9. Кайрадан эки упай айырмачылык менен Ошму алды да. Ошмунун оюнчулары топту оюнга кошот. Ой сонун өзгөчө тосмо. 12-9. Жакшы. 10-12. Кнау албетте үмүтсүз шайтан деп үмүт кылып жатышат алар деп. Эмнеге жеңгенге болсун. Эскерип чаңырды, эреже бузулган албетте. Топ тосо алууда ката кетиришкен экен. Аут. 12-12. Кнау жетип алды.
Hem ne gider Oşmu komandası ikinci partiyada. Atandaşlarına mükücülük bir jatkanday. 13-12. Oşmu kayradan aldı da. Kuat ötkörü. Kına avının sokkusu. Tosmo'dan atkan top ayantı sırtına getti. 13-13. Kına avı. Arkadaşların kuvup gelip jatat. Oşmu Gayra'dan aldı da takır ötkör böcek vatandaşların. On dört on dört. Kınao Gayra'dan jetip aldı. Legioner oyuncuları yok. Oşmu alsız ekendigin görsek bolot. Şul jerden düşünsek bolot albette. İki oyuncu betteşti dağdırın çeşip jatkanday albette. Out. 15-14. Kınao Kayırdan vatandaşlarının artta kalıp jatat. Oşmu Kayırdan aldığa çıktı bir upay ayırmaçılık menen. Kezekti ötkörü. Ereже бузулду. 16-14. Oşmu komandasında daha bir oyuncu almışlar okşoyt. Kuat ötkörü. Aydar Bolotbegulun sokkusu oyda oday bolgon jok. Oşmu komandasının oyuncuları öz ordunda. Ekinci sızıktan torgo tiyip kaldı top. 15-16. Кезекти өткөрү. Ой, жакшы. 17-15. 25-7 эсебинде уткан эле биринчи партияны. Ош мамлекеттик университети. Биринчи партияда азырынча андай оюн көрсөтө албай жатат. Айдар Болотбегулунун соккусу кайра кайтып жатат. İkinci tolku menen Aydar çabalda. Bu yolu jazgırı. Erece buzuldu. 18-15. Kuat ötkür. Üst bulup kalacağız da. Out aldı etti. 19-15. Kınao komandasının başkanı saatçısı time out alıp çatat. Cana bizde time out.
Oyun ayağı kızıp gitti canı hakkına o komandasına oyuncular upay cırat çatat derece buzulgan eken 16-19. Кезекте өткөрүү Ошмо чалда. Торчого тийип калды затылган сокку 17-19. Кынал командасынын оюнчулары топту оюнга кошот. Кезекте өткөрүү аут. Топ аянттан сыртына чыгып кетти албетте. 20-17. Ошмо алдыда. Ошмо командасында оюнчу алмашылып жатат. 15-чи номерде ойноп жаткан оюнчунун ордуна 14-чү номердагы оюнчулар аянтта пайда болду. Албетте Ошмо командасынын башкы насаатчысы жаш оюнчуларын сынап көрүүнү чечип жатат окшойт. Кубатты өткөрүү. Экинчи сызыктан кынаа чалда. Алардын экинчисинен аткарган соккусу ойдогудай болгон жок. Экинчи толкуу менен. Жок, чабуул ойдогудай болбой калды. Жөн гана. Эреже бузулду. 18-20. Кынао топту оюнга кошот. Аут 21-18. Кынао жөн жерден кайта кетирип жатат албетте. Аут. Топ аянтты сыртына кеткен экен 22-18. Те каптал калыстарда бардыгын кылдаттык менен көзөмөлдөп атышат албетте. Аут. Бирок тосмого чыккан оюнчунун колуна тийип кеткен экен. 19-22. Кыска пас, укмуштуу да кубаттуу сокку. 23-19. Ошмо командасы экинчи партиянын дагы утуп жатат. Биринчи партиядагыдай оңой утпай эле, бирок бир аз кыйналышты бул партияда. Анткени легионер оюнчуларын алып салды башкы маштыруучу. Жакшы. Топ кайра кынаанын аянтында. Космодон айткан топ либеро оюнчу. Охо-хо-хо-хо. Азыр аутка чыгып кетти. 20-23. Кымао топту оюнга кошот. Кубатты өткөрүү. Ой баракелде. Ой сонун. 24-20 set point. Экинчи партиядагы жинт алып жатат. Алар аны. Космодон айткан топ аянттын сыртына кетти. 21-24. Суксат берди Ошмо оңой менен экинчи бөлүктү беришүүдө эмес атаандаштарына. Ой Азамат кандай кубаттуу сокку. 25-21 2-0 эсеп сандары. Оюнчулар оюн аянтын алмаштырышат.
Demek hurmatlı telegörüşler, oyuncular kayradan ayant kayıtıp çatışat. Sizler Uluttuk Sport telekanalında voleybol boyunca Kırgız Respublikası'nın Uluttuk Ligası'nın birinci turun okağında birinci gündögü birinci oyundardı görüp çatasızlar. Oşmo jana Kınao komandalar bir-biriminin keskeli oltırat. 2-0. Birinci partiyanı 25-7 esebinde Oşmo utkan bolsa, ikinci partiyanı 25-21 esebinde utup aldı. Üçüncü partiya kanca ulat boldu eken. Же кынау эсепти кыскартабы? Айтор суроолор бар. Эгер Ошмо ута турган болсо, анда беттеш жыйынтыкталат 3-0 эсебинде. Бул жылкы Улуттук Лиганын фавориттери Жалабат волейболдук клубу менен Ошмо экендигин айтып өтүшүбүз керек. Чындыгында жакшы курам чогултуп, жакшы даярдыктап келишиптир жаңы сезонго. Алгач купайды Кынау жаратты. Мындай көрүнүш болду эле. Биринчи жолу Кынау алдыга чыгып атат. Атандаштарын алдыга жаратып 1-0. Өткөрү жалда Ошмо жана 1-1. Севсандар 1-1. Ошмо өткөрүн орундатат. Кыска пас. Кубаттуу сокку. 2-1 Кынау. Жакшы баштап жиберди 3-чү партияны. 3-чү сетте. Уруксат берилди. Кубаттуу өткөрүү. Упай. Кынау курамасынын оюнчулары 3-1. 2 упай айырмачылык менен алдыга чыгып алды. Жок, азыр жөн жерден ката кетиришип жатышат. Топту өткөрө албай Кынаунун оюнчулары 2-3. Эсеп сандары. Кабыс уруксат берди. Жакшы. 4-2. Бир кубат өткөрүү, кыска пас. Кынау каршы алууда, жазгыруу, либеро оюнчу өз ордунда. Ким бар? 5-2. 3 упай айырмачылыкка чейин жетти ортодо айырмачылык. Кынау клубу бул партияны утууга аракет жасайт албетте, болбосо алар мүмкүн окагында Ошмо чалда. Ой сонун. 3-6, 3-5. Кырмызык менен Ошмо командасы дагы өздөрүн жакшы деңгээлде көрсөтүп баштагандай. Төрт беш. Ошмо эсепти кыскартты. Аут. 6-4. Айдар Болотбек уулу топту оюнга кошот. Кубатты өткөрүү. Кыска пас. Мизине жеткирилген сокку. 5-6. 6-чы номурдагы Ошмо командасынын легионер оюнчусу топту оюнга кошот. Кубатты өткөрүү. Аут.
Kata getirdi bu oyuncu. C5. Out. 6 ciddi. Oysa onun hazır. Oşmu komandasının oyuncuları son mümkünçlükte faydalanan alışkanca o şerle çurda Kınalı da aşımda öyle mümkünçlükte faydalanan alışkanca yok. İlki ciddi ciddi. Esepten deli çatat. Kuatlı ötkörü. Çalda Kınalı. Azamat 8 ciddi. Ötkörü. Oy jakşı. Jaman emes. Jakşı top dağı da olsa jerge tüşürlek. Oy sonun 8-8. Now командасынын оюнчулары эсептин деп жатат. Ошмо эми алгачкы эки партияны уткандан кийин өздөрүн аябай эле ишенип алышты окшойт. Атандашты мен менсинбестен тоготпостон баштап ойноп баштагандай. Мына ушундай соккулар керек. Сегиз тогуз. Ошмо. Топ тоюнга кошот. Өткөрү. Ойс. Жамал Мусаев, команда капитаны. Эсептен деди 9-9. 3-чү партия. Чечүүчү партия болушу мүмкүн. Эгер кына утула турган болсо, дагы бир партия көрөбүз. Ой сонун. Караңыздар Чыкынал эмне кылып жатат. 19 алды да Кынал. Топ оюнга кошулат. Кубатты өткөрүү. Баракелде. Ой жакшы. Ой сонун. Упай азыр. Кынаонун пайдасына эреже бузулган экен. 10-10. Жок, 11 11-9. 11-9 11-чи номерда оюнчу топ тоюнга кошот. Азыр уруксат берди. Кубат өткөрү. Ошмо чалууда кыска пас. Упай алды. 10-11. Калыстан кезектеги уруксат. Жакшы. 12-10. Ошмо командасына эмне болду азыр такыр түшүнүксүз. Аянттын сыртына чыгып кетти. 13-10. Кынау. Бул партияны утуп алууга даяр жана алмаштыруу Ошмонун курамында. Кайрадан аут. 14-10.
Oşmu komandasında oyuncu almaşılıp çatat. Negizgi oyuncuların çıkarbasa Oşmu bu partiyada tutup kalıp ayavay jakın. 14-10. Kınau komandası. Ötkörülgön top. Top üçün güreş. Beş on. Mına sağa. Bu partiyanın oşmu beri tokşoyt. Takır oyun oyu jatat. Tüşünüksüz. Ursat verildi. Kuat ötkörü. 11-15. Oşmu esepti kıskarttı. Ayırmaçlık kayırdan 4 upayga çeyin jetip oltırat. Uy sonun. Kanday kuvattuu soktular. 16-11. Kınau komandası eme açılıp başladı okşoyt. Ауттан топ оюнга кошулат. Тагыраагы өткөрүп берүү. Космодон айткан топ аянттын сыртына чыгып кетти. 12-16. Ошмо командасынын оюнчулары топ оюнга кошулат. Калыс уруксат берди. Kırgın top. Jazgıru. 13-16. Liganer oyuncu. Boş ayantı görüp kaldı. 3 oyuncu tosmağa çıkıp etkendiğin baykadı. Arkasında hiç kim yok etkendiğin baykadı. Jana toptu. Onu öyle düşürüp koydu. 13-16. Oşmu biraz oldu oyunu başladık şöyle. Tosmağdan aytkan töp. 14-16. Time out. Kınau komandasının başkına sarçısı time out aluğa macbur. 5 upay ayırmaçlık ben aldı da bara jatıp. Ayırmaçlık 2 kana upayga jetip kaldı. Çıngız Şayev. Komandanın maşktıruvçusu. Oşmu. Aşıkça güç çoğu yumuşalasından erteng daha oyundar var ekenin unutmaşınız gerek. Kolunda mümkünçülük tüp aydılanıp 3-0 sevindir utu alısı jakşı olmaq negiz. Kınağı da aldı öpte bekirinden. Bilgen jok bu jolku birinçlike, meldeşke. Alar daha jakşı oyun körsötüşü gerek. Sokku. Yakşı. Out. 17-14. Kınau komandası. Aldı da dağda olsa. Aydar bulup bir golü. Ötkörülgön top. Çağılda hoş. Mu! Top dağı da olsa yerge düşürlü. İkinci sızıktan. 18-14. 18-14. Kınağın oyuncusu topla oyun koşat. Kuvatlı ötkörü. Oy sonun. Kanday kuvatlı sokku. 15-18. Oşmu komandasının oyuncuları topla oyunu alıştırmak için. Ve
Yaxşı, Tosmodan top eləcə buzuldu. 16-18. Qalıstar alıb etdi. Qılt etkən qıymıl hareketti bayqaşat. Bardığın qıldatdığın men gözüm öldürüp jatqanlığını aytıp ötölü. Out. Top ayantın sırtına getti. 19-16. Yanımız. Cirma 16 Urmat Tüli görüşlüyor. Roşmu komandasının başka maç turçusu Kanday Çara göre önce bu partiyada Cengil Palava. Tört top ayırmacılık. Oy, jakşı. 17-20. Oşmo komandasından önce top oyuna uşat. Jazgır oyda oday bolğun jok. Çağılda Oşmo, alarında Çağıl oyda oday bolğun jok. Karşı Çağıl Aydar'ın atkarısında. 21-17. Aşındayı. Şu komandasının oyuncuları toplu oyunu hoş kontrat. Tağırağı Knau komandasının oyuncuları. Kıska pas. Upay. 18-21. Cemal Musayev. Ötkörü perini orundatat. Kuartı ötkörü. Ohoho. Kata getirip koydu hazır Cemal. 18-22. Olmuşsam 22-18. Demek 3. partiya berilet okşu tatandaşlarına. Cemal'ın sokusu, Tosmo'dan aytkan top ayantı sırtına çıkıp etti. Upay hazır. Erece bulduğundan görsüp çatışat. 23-18. Mına kızı Urmat Tüli görüşülür. 23-18. Kapattı ötkörü. Top kayradan Oşmo'nun ayantında. İkinci sızıktan. 19-23. 19-23. Şu komandasının oyuncuları top oyunu hoşot. Jirma 23. Satukan sok bayantı sırtına çıkıp etken iken avutka. 20-23. Azamat hazır. Erece buzulgan. 21-23. 21-23. Hazır kalıstar vardı. Kıldatık minin gözüm öldürüp jatat. Oşmo'nun atkarısında karşı alıyordu oday bolğun jok. Aydar Bolotbek oğlu. Top dağı da olsa havada. İkinci sızıktan kuatlı sokku. Jana 22-23. Hazır comeback jasağan turat Oşmo. Mınasağa Urmat Tüli görüşülür.
22, 23. Timeout. Şimdi Musayev timeout alıp çatat. Komandanın moraldık havalını turup taştırış gerek. Şimdi esaldı. Antkeni bu partiyanın otu alıp akın havaya vay çakın. Çakın bol çıdı tokşayı biz antkeni. Birli upaya kaldı hazır. Vatandaşlarının. Kovup yetip gelip kalgandan görmüştür. Timeout sonuna gelip yetti. Oyuncular ayağını kayıp yatışat. Kalısı ruhsat beret. Batı ötkörü. Oh oh oh. 24-22 set point. Urmat tele görüşülür. Kınav kuraması upay jaratıştı. Байкай туралы 3-чү партиянын кынаа уталабы. Кубатты өткөрүү. Чабылда ошмо. 23-24. Дагы да болсо сет поинт. Эгер азыр 24-чү пайда ошмо жаратып келе турган болсо, анда 26-га чейин окуя өнүгөт. Ал арада ошмо командасынын экинчи легионери оюнчу аянтта пайда болуп жатат. Демек азыр Ace өткөрүп берүү аркылуу абалды жөнгө салат экен. Дал ушул 12-чи номурдагы Ошму командасынын оюнчусу. Аябай кубатты өткөрүп берүүлөрдү орун катарын буга чейин көргөнбүз. Байкай туралы. Кубатты өткөрүү. Кына чабылда Тосмодон артка топ кайтып жатат. Экинчи толкун менен топ дагы да болсо абада. Ошму чабылда. Тосмодон кайткан топ Кынаанын карамагында каршы чабыл. Тосмо өз ордунда. Жазгыру топ дагы да болсо жерге түшө элек. Эч кандай эреже бузулбаганын калыстар көрсөтүшүдө. Вау, кандай кызып кетип турмакты деген сөздөр караңыздарчы. Ошму демек 3-0-гө. Ай, буна сага! 25-23. Кымао командасы 3-чү партияны утуп жатат. Демек дагы бир партия оюн көрөбүз. Муна сага урматтуу эле көрүшүлөр. Улуттук спорт телеканалдан алыстабай туруңуздар, кызыктын баары алдыда.
Demek Urmat Tuğteli görüşülüyor. Oşmu Can Akkına o komandaların ortasında betleşti. Dörtüncü partiyası başlandı. Birinci oyundu, birinci setti. 25-7 sevindi. İkinci partiyanı 25-21 sevindi tutup alan Oşmu komandası. Üçüncü partiyada 25-23 sevindi. Cengilip kaldı. Üçüncü partiyada çındığında Oşmu komandası. Atandaşların tokot boyu çıkı olgan boldu. Şu ikinci oyuncuların, neyiz oyuncuları yok. Kınağı kurama kulu aldı. Demek üçüncü part, dörtüncü partiya. Eğer kınağı utu ala turgan boldu. Sonunda beş partiya oyunu görüşüz mümkün. Antken alar hazırımda ki. İki nöle sevindi aldıga çıkı aldı. Dörtüncü partiyada. Baykay turalı. Okuya kanda yönü göt. Mınassağa sensatsiya. Çındığında Görmandardın köpçülü кетип калган 3-0 эсебинде жеңип калат. 3-чү партияны да кошмо утат деп. Эйс! 3-0 Кнао командасы оң ой менен атандаштарына мүмкүнчүлүк берчү деп эмес. Азыр 3-чү парт 4-чү партияны утуп алса таң калбайм чындыгында. Кошмо эмне болду? 1-чү партияда да ойнопсал болду. Ашыкча энергия, ашыкча күч. Жаракат алып калуу коркунучу бар, айтор түшүнүксүз абалдар. Oy, jakşı. Açılanıp kaldı. Şöyle Oşma komandasının oyuncuları. 1-3. 6. numaradaki Liganer oyuncusu. Özün jakşı dengelde görsetip çatat. Oşma 4. partiyada algaç kupayın emi jarat durma tutulu görüşülür. Kalı soru sat verdi. Kupatı ötkörü. Kına çalda. Aydar Bolopbek ulan. Uçuşturday soğuklu canı. Esep sandarı 4-1. Buna mümkünçülük. Kuat ötkörü. Çalda Oşmo. 2-4. Esep sandar. Sizler görüp durgan oyuncu esep tıkstarttı. Çındığına mıktı. Эйс. 3-4. Ошмо эми ачууланды окшойт. Дагы бир кубатты өткөрүү. Эйс. 4-4. Эмнеге 3-чү партияда ушундай ойношкон жок? Ушундай өткөрүүлөрдү орноткан жок, такыр түшүнүксүз. Упай. Эйс. Үчүнчү эс удамауда. Мындай көрүнүш азырынча бүгүнкү күндүн алкагында мелдештерде орун ала элек болчу. Бир оюнчу удамауда 3 эс жараткан. Кынаонун башкы баштоочусу Чыңгыз Шаев тайм-аут алып жатат. Тыныгу. Тайм-аут үчүн бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Оюнчулар кайрадан айнытка айтып жатышат. Эсеп сандары 5-4. Ошмо командасынын оюнчулары топ оюнга кошот. Калыс уруксат берди. Ох. Бул жолу ката кетирип койду азыр. Oşmo'nun oyuncusu 5-5. Kınao komandasının oyuncular toplu oyuna koşot. Upay top ayantın içine düştü. 6-5 Kınao aldı da. Buna kızık. Ne oldu da Oşmo'ya gösterip etti okşoyt.
Em out. Top em ayağının sırtına çıkıp gitti. Hoş onun menin 6-6. Sev sandarı. Sikret körü çalda Knava. Tosmodan kaytkan top. 7-6. Oşmu aldığa çıktı. 7-6. 8-ci upayda jaratışabı baykay turalı ötkörü. Kınao çağılda. 8-6. Emne oldu hazır. Takır düşünüksüz bolup kaldı Kınao'nun oyuncuları. Oş Mamlekettik Üniversiteti. Oş Oblusu'nun namısını talaşat. Oş Mamlekettik Üniversitetinin namısını talaşat. Şimdiğinde ayıp koş gerek. Mamlekettik Üniversiteler köp. Her bir respublika boyunca. Istıkköl Mamlekettik Üniversiteti var. Jalalabad Mamleket. Batken Mamlekettik Talasol. Çüy Mamlekettik Üniversiteti. Bişkek Mamlekettik Üniversiteti var. Aytor. Biro kurmat bile görüşülür. Dal şul Oş Mamlekettik Üniversitetinin rektörü deybiz bi. Jo bolsoң şul ökülдөрү deybiz bi. Aytor. Ар бир спорттун тармагына өзгөчө көңүл бурат. Мына волейболдо командалар жүрөт, кыз келиндердин арасында дагы командалар бар. Футболдо дагы Ошму Альдёр деп, ошол мурунку Альдёр командасынын өкүлдөрү менен биргеликте команда жетектеп чыгышты. Айтор Кыргызстандагы мыкты жогорку окуу жайлардын бири деп койсок туура болот. Эми мен Ошмуну эч кимди тааныбайм. Болгону ушул кыргыз спортуна кошкон салымы өзгөчө ушул университеттин. Чындыгында. Мына ушундай урмат берип коюштур. Demek 8-9 Kınav hazır. Esepti kıskarttı. Kuat Törtkörü. Bugün Şol Oşmo'nun kızları dağı Bişkek komandasının 3-0 esen notu aldı. 25-12, 25-11, 25-12 Aytor 15'ke jetkirgen jok. Oşmo bilesinler kızlar kuraması. Кыргызстандагы номер 1-чи командалардын бирин толуктайт. Акыркы ушул 2-3 жылда чындыгында Ошмо волейболдук клубу кыз келиндер арасында ар дайым мыкты болуп жаткандыгын айтып коюшубуз керек. Тогуз-он Кынау топту оюнга кошот. Кубат өткөрүү. Аут. 11-9. Эсеп сандары. Кынау чалда. 12-9. 12-нчи номерчи 12-нчи упай жаратып жатат. Мына ушундай оюнчудан бир үчөө болсо болду. Эч кимге эч кандай мүмкүнчүлүк берчү да эмессин. Уруксат берилди. Упай. Эйс болуп жазылат бул. 13-9. Кынал командасынын оюнчулары азыр калыска нааразычылыгын билдирип жатат. Калыс менен эми талашпаш керек. Азыр ушул тайм аут алынгандагы сигнал басылып кеткен. Сарайып кагаз азыр Чыңгыз Шаевка. Кынал командасынын башкы машыктыруучусуна. Пауза.
Şimdi Şayev binen hazır başka kalız. Kızıl ayıp kalızın görsütüp çatat hazır Çıngız Şayev'ka. Yem ayan tıştap çıkış gerek Çıngız Şayev. Bitti şu lanat. Kuat ötkörü. Kına komandasının oyuncuları 13 boy cerattı. 10-13. Biraz konflikten giyin. Oku yazır. Kurş müzü gaylanganı kaldı okşoyt. On birinci nomordağı Kına komandasının oyuncuları. Top oyuna hoş beret. Baş kalısı hazır. Birinci kalısı, ikinci kalısı yanına çakırıp çatat. Hazır kalıslar öz ara. Akıldaş çatkan cayı var. On on dört. Ötkörülgön top. Oşmur çağılda. 15-10. Oşmur komandası 5 upay ayırmaçlık men aldığa çıkıp aldı. Cemalbek Musayev. Komandan kapitanı. Eys. 16-10. Bir kuat ötkörü. Oy barakende. 11-16. Kınav komandasının oyuncuları esepti kıskarıp çatat. Ruhsat berildi topta oyunga koşuğa. Kuat ötkörü. Oşmur çağılda. Erece buzuldu. 12-16. Oşmur komandasının oyuncuları erece buzuşkan iken. 4 upay ayırmaçlık bar. Kınau. Oñ oyu menen atandaştarına jeñilüünü kaalap jatkandan көрдөсүздөр. Daha bir kuatlı ötkörü. Çağılda. On üç, on altı rumatlı görüşlür. Buna kızık. Patlet görü. Oşmur çağılda. Upay. Bu upay. 17-13. Out. 14-17. Kınav komandasının oyuncuları dağda olsa atandaşların kovup gele jatışat.
kına val boldu kulübün oyuncular toplu oyunda başlat Fuat Törümez Cönüngan ötkörü boldu. Wow, 15-17 turmantıyla görüşmüyor. Nasaga hazır. Oşmu emni oldu oyunda yürüşpöy jatat. Kalısı ruhsat berdi. Oşmu çalda. On sekiz on beş. Kayadan üç pay ayırmacılık. Kalısı ruhsat berdi. Kıska pas. 16-18 Mınasağa. 16-18 Aydar hazır. Kınavının kuramındağı en uzun boylu oyunculardan biri. Toptu oyunga oşot. Oşmu Çağılda. 19-16 19-16 17-19 Rumat Tili görüşülür. Kayra'dan iki kupaya kıskarıp çatat ayırmançılık. Kalası ruhsat verdi. Kına onu oyuncular toplu oyun koşot. Fuat Ötkörü. ASP yok. Top kayttı. Jön gana kayttı. Hiç kanda çağ olmayan emes. Oh! Kına okuraması. Mümkünçlükte koldan çıkarıp çıkardı. Davut 18-19. 18-19 1 upay ayırmacılık var. Kına voleybolduk kulübü. Esepti kıskarıp çatat. Oşmo'nun 5 partiya oynogusu kelip çatat okşoyt. Aytor tüşünüksüz hazır kata getirişti. Jön jerden Kınavanın oyuncuları. 20-18 Esep sandarı. Oşmo komandasının oyuncular toplu oyunga koşot. Fuat Ötkörü. Kıska pas, out. Top ayanta sırtına gitken iken. 21-18 Kezekte Ötkörü. Oşmu Çağılda. Oy azamat, out. 19-21 Top ayanta sırtına çıkıp gitken. Kınav voleybolduk kulübünün oyuncular toplu oyunga koşot auttan. Darıo Kınavada oyuncu almaşılıp çatat. 3-cü nomorda oyuncunun orunda 8-cü nomorda oyuncu çıkıp çatkandığını görü dostlar. Kalsa ruhsat verdi. Oh top aran öttü. Out. 20-21 Rumat Tili görüşülüyor. 20-21 Kınavın oyuncuları Ötkörü Perin orunda tat topalardan karamağında. Oy Dai sokkunu kaytaru değilik mümkün emes. 22-20 Oşmo iki upay ayırmacılık men aldı da. Ötkörü. Out. 23-20 Беттештин соңу жакындап жаткандай. Тойонго ошого уруксат берилди. Кубатты Ötkörü. 24-20 set point ошону менен match point. Ооба. Кынаунун азыр маштыруучулар тайм аут алып жатат. Чыңгыз Шаевка кызлай кагазы көрсөтүлгөн болчу.
24-20. Match point. Oshmo kuraması, Oshmo kulubu bir upay jarata turgan bolsa. Jalpy esep 3-1 aylanat dagı. Birinci turdagı birinci oyundu Oshmo komandası jeңиш менен баштайт. Кнау да жакшы оюн алып барышты чындыгында. Өзгөсө ошол 3-чү партияда 3-чү сет сонун оюн тартылады. Атандаштарына каршы кубатты өткөрүү. Кнау чалда. Экинчи сызыктан топ кайрадан. Кнау аянтта кайтып жатат. Эсеп кыскарды. 21-24. Кнау волейболду клубунун оюнчулары кезектеги өткөрүп берүүнү орундатат. Майкай тралы уруксат берилди. Кубатты өткөрүү. 25-21 жалпы эсеп 3-1 Ошму командасын куттуктайбыз. Урматтуу эле көрүүчүлөр, бүгүнкү алкагындагы беттештер жыйынтыкталды. Эртең дагы түз эфирде Улуттук спорт телеканалында Кыргыз Республикасынын Улуттук Лигасынын оюндарын көрөсүздөр. Акыркы 2 оюнду Алмек Адылбеков баяндап бардым. Ар бир коштошуунун аягында сөзсүз түрдө жолугушуу бар. Ошол жолугушуу мөнөттөрдө амандашканча.